Азирети Анас ибн Малик айтат: бир адам келип Пайгамбарыбыз алейхисаламдан сурады: «Качан кыямат, Аллахтын элчиси?» — деди. Ушундайлар көп бизде, келип сурай берет: «Качан кыямат болот, тозокто кандай болот, бейиште кандай болот, тозокто эмне болот?» — деп суроону бере берет да. Ошентип бирөө келип бериптир Пайгамбарыбыз алейхисаламга. Анан Пайгамбарыбыз алейхисалам ага жооп берди өзүнчө бөлөкчө кылып: «Ошол кыяматка эмнени даярдадың сен? Анын качан болушу маанилүү эмес, ошол болуп калса, сен даярсыңбы, жокпу, ошол маанилүү. О, бейиш дегенин баарын үйрөнүп алдың, бейиште мындай кыздар бар экен, муруну мындай, көзү мындай деген менен аяка кирбесең, билгениң бир тыйын. Курсагың ач болуп, мантынын сүрөтүн толтуруп илип алсаң, курсак тойбойт андан». Ошол сыяктуу эле. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, жаннатта эмне бар экенин сурай бербей, жаннатка бара турган амалды кылыш керек. Эреже бар: бейишке барганда көз көрбөгөн, кулак укпаган, акылга келбеген, сага жага турган нерсе сөзсүз түрдө болот, ошол жетиштүү болот. «Качан кыямат?» — деп сурады эле, «Эмне даярдадың кыяматка?» — деди. Суроосуна жоопту бербеди Пайгамбарыбыз алейхисалам, андан маанилүүрөөк жоопту берди: «Ага мен көп деле намаз, орозо, садака даярдай албадым. Намазым эптеп септеп, орозом эптеп септеп, садакам дагы азыраак бар». Эптеп септеп деген булардыкы парз толук деген сөз, нафилдер азыраак деген сөз. Эптеп дегенде багам токтоп калган жок деген сөз эмес булардыкы. Булар намаз бар, жок деген сөз. Намаз бар, парз бар булардыкы. Нафил намаздар, нафил орозолор, нафил садакалар жөнүндө сөз кетип атат, урматтуу бир тууган, биякта. «Бирок, — деди, — мен Аллах Тааланы жакшы көрөм жана анын элчисин жакшы көрөм, — деди. — Ушуга точно гарантия берем, ушу биякта бар», — деди. Дегенде: «Анта, сен кимди жакшы көрсөң, ошону менен бирге болосуң», — деди. Азирети Анас ушуну айтканын айтат эле: «Мен Пайгамбарыбыз алейхисаламды, Абу Бакир, Умарды жакшы көрөм. Алардын амалдарын кыла албасам дагы, аларды жакшы көргөнүм үчүн ошолор менен бирге болом, о Кудай», — деп сүйүнөт эле. «Мен мусулман болгондон бери мынчалык чоң сүйүнгөн эмесмин», — дейт. Ушул сөздү укканда ушунчалык сүйүндүк, Пайгамбарыбыз алейхисаламга болгон махабат аны менен бизди бирге кылат экен деп, ушунчалык деңгээлде биз сүйүндүк, дейт Азирети Анас ибн Малик. Бир жолу интернеттен Эмираттан сурап атат да, аялдардан, эркектерден сурап атат: «Эгер Пайгамбарыбыз азыр келип калса, эмне кылат элеңиз?» — деген суроону берет да. Анан ар ким ар нерсени сүйлөйт, ха ха деп күлүп атышат. Анан бир жолукчан кыз, бети жабык, көзү эле көрүнөт, ошондон сураса, жанагы суроону түшүндү да. Калгандар укту, бирок түшүнбөй эле сүйлөштү: «Мен антет элем, мынтет элем». Ал суроону түшүндү, дароо элестетти: «Азыр Пайгамбарыбыз алейхисалам маңдайында болуп калсам, эмне кылат элем?» — деп, «Эмне кылат элем, эмне кылат элем?» — деп отуруп, ыйлай берип, бетин жаап нары кетти да. Анткени бул чоң нерсе эле, пайгамбарга жолугуп калсаң. Анткени пайгамбарга махабат деген бар да. Аллах Таала эң жакшы көргөн иштердин бири бул Кудай жолунда жакшы көрүү деген. Биз Кудай үчүн жакшы көрөбүз көп адамдарды, сап башында Пайгамбар алейхисалам болуш керек да. Кудай Тааланын элчисине болгон махабат, пайгамбар болгон үчүн махабат. Көп адамдар сүйүү десең эле эркек аял жыныстык сүйүүсүн ойлой берет. Ал сүйүү бар, албетте, аны эч ким жокко чыгарбайт, бирок андан дагы чоңураак болгон сүйүү бул эмне? Кудай үчүн болгон сүйүү. Ошол сүйүү бизде болсо, анда Кудайдын сүйүүсү сөзсүз түрдө эмне, бизге келет. «Анта маан ахбабта», сен кимди жакшы көрсөң, ошону менен биргесиң, деди. Бул хадис дагы Бухарийде келет. Аллах Таала Курани Каримде: «О ыйман келтиргендер, Аллах Таала ыйман келтиргендер жана кыяматка, кыямат күнгө ыйман келтиргендер», — деп айтат. Кыяматка ыйман келтирүү бул Аллах Тааланын өзүнө ыйман келтирүү менен бирдей болот. Ал эмес, Аллах Таалага ыйман келтиргендер жана кыяматка ыйман келтиргендер, булар үчүн чыныгы үлгү Мухаммед Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалам дейт. Кыяматтын бир аты кыямат. Аллах Таалам Курани Каримде айтат: «Юраддуна иля ашаддил азаби амма та'малун», — дейт. Бакара сүрөсүндө 85-аятта келет дейт. Кыямат күнү, кыямат деген бул тура турган күн деген сөз. Адамдардын баардыгы эсебин күтө турган күн, тура турган күн дейт. Кыямат күнү дейт, адамдар эң бир ачуу азапка кайтарылышат, анткени кылган эткениңердин баардыгынан Кудай Таалам капылетте эмес дейт. Сен бүгүнкү кылып атканың, өзүңүн сөзүңө сүйүнүп, өзүңүн сөзүңө семирип, өзүңүн сөзүңү жакшы деп түшүнүп, ошого амал кылып, өзүңчө жыргап жүрүп атасың. Бирок кыяматка барганда сенин кылган ишиңдин баарын Кудай Таалам билип турат, урматтуу бир тууганым. Азирети Имамул Азам Абу Ханифата Нуман бин Сабит. Разиаллаху таала анху айтат: эгерде сага, дейт, Курани Каримден бир аят келбесе дагы, бир даава жетпесе дагы, эгер Кудайым сага акыл берген болсо, ошол акыл сага келген пайгамбар, ошол акыл сага келген дааватчы. Ошол акылың менен Кудайды тааныбасаң, анда сен кыяматта жооп бересиң, дейт. Урматтуу бир туугандар, өткөргөн күнүбүз ганимат, бүгүнүбүз, эртең жок. Ошон үчүн кыяматка барганда Кудайдын астында уят болуп калбай тургандай аракет кылышыбыз керек. Кыяматка барганда, урматтуу бир тууганым, күмөн менен барбашыбыз керек. Пайгамбар алейхисалам барганда жүзүбүз жарык болгон үстүндө болушубуз керек. Пайгамбар, Курани Каримдеги кыяматтын экинчи бир аты Яумиддин. Кудай Таалам Курани Каримде Малики Яумиддин дейт. Дин, урматтуу бир тууганым, бул жаза маанисинде. Тагыраак айтканда, дигени адилеттүү жазасын бере турган күн. Яумиддин бул жаза бериле турган күн деген сөз, кыяматтын бир аты. Ошол күнгө барганда бизге жаза берилет. Эгер итаат кылбасак, пайгамбардын сүннөтүн моюнсунбай койсок же дин менен жашабай койгон болсок, анда кылган эткендин баардыгына адилеттүү жаза сөзсүз түрдө келет. Бул дүйнөдө кутулуп кетишиң мүмкүн, бирок кыяматка барганда кутулушуң таптакыр мүмкүн эмес. Яумал баас, тирилте турган, кайра келе турган күн деп айтылат кыяматтын бир аты. Ошол, урматтуу бир тууганым, бүгүнкү күн менен күн бүтпөйт, кайрадан тирилебиз. Тирилгенде суракка сөзсүз түрдө келебиз. Ошол сурак болгондо кылган эткенге сөзсүз түрдө, урматтуу бир туугандар, жооп бере турган болобуз. Андан дагы кызыгы, Кудай Таалам Курани Каримде Яумат Тагабун деп айтат. Яумат Тагабун деген, урматтуу бир тууганым, бул адамдардын үлүшү азайып калган, зыянга учурап калган күн дейт. Кыяматка барганда Кудай Таалам айтат Курани Каримде: дейт. Ал чогулта турган күн, адамдар үлүштөрүн жоготуп, зыян тартып кала турган күн дейт. Эгерде сен бүгүн пайгамбарга итаат кылбасаң, пайгамбардын сүннөтүн жашоого кирилте албай турган болсоң, ошол сүннөттү коргой албай турган болсоң, ошол сүннөт үчүн керек болсо малыңы, жаның курмандыкка чала албай турган болсоң, анда кыяматка барганда зыянга учурагандардын катарында толук түрдө кошулуп калышың толук түрдө мүмкүн. Кудай Таалам, урматтуу бир туугандар, кыяматка барганда бизди шерменде кылбасын. Аллах Таала кыямат кайым жөнүндө Курани Каримде айтканда, дайыма Аллах Таалага ыйман келтиргендер жана кыяматка ыйман келтиргендер деп айтат. Анткени кыяматка ыйман келтирүү эсептин бар экендигине ыйман келтирүү деген сөз болот. Европа өлкөлөрү, батыш өлкөлөрү камерага ыйман келтирет. Алар камера көрүп турат, мыйзам көрүп турат, сот камап коет дейт. Бирок камера чыкканга чейин ислам өлкөсүндө уурулук болгон эмес, башка болгон эмес. Анткени булардын бардыгы кыямат кайым, жүрөктөгү Кудайдын камерасы бар экендигин акыйкат билишет эле. Эгерде бир адам уурулук кылып аткан болсо, күнөө иш кылып аткан болсо, анда бул адамдын кыяматка болгон, акыр күнгө болгон ыйманы жок экен же алсыз экен деп айтабыз, урматтуу бир тууганым. Анткени Кудайым көрүп турат, Кудайым билип турат деген адам, урматтуу бир тууганым, бул күнөө ишти, арам ишти, натураны кылбаш керек эле. Демек, мунафыктык белги бар деген сөз. Кудайга ишенем, кыяматка ишенем дейт, бирок күнөө иш кылып аткан болсо, анда бул адамдар, урматтуу бир тууганым, эмне, ошол кыяматка ишенбегендей таасир калтырат. Ошон үчүн колубуздан келишинче ошол кылган эткендерибиздин баардыгын териштирип карап турганга аракет кылышыбыз керек. Кыяматка ыйман келтирүү ыймандын негизги түркүктөрүнүн бири, исламдын негизги акыйдасынын бири. Кыяматка ыйман келтирүү бул Аллах Тааланын жалгыздыгына ыйман келтирүү менен катарлаш айтылынган ыймандын түркүктөрүнүн бири. Кыяматка ыйман келтирүү жана кыяматка ыйман келтирүүнүн бөлүктөрүнүн бири болуп, кыяматтын, акыр күндүн белгилерине ыйман келтирүү болуп эсептелет. Алардын көпчүлүгүн адамдын акылы жетпейт, адамдын билими, адамдын тажрыйбасы аны билүүгө аксайт. Бирок бир гана вахий аркылуу, Курани Карим аркылуу жана пайгамбарыбыздын хадиси аркылуу биз мына ушул кыяматтын белгилерин окуп билебиз. Аллах Субханаху ва Таала Курани Каримде Бакара сүрөсүнүн 177-аятында айтат: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Жакшылык деген эмне? Жакшылык деген, тууралык деген силер жүзүңөрдү чыгыш тарапка. Же батыш тарапка буруп алууңар эмес. Чыныгы жакшылык деген бул Аллах Таалага ыйман келтирип жана кыямат күнгө ыйман келтиргенде турат дейт. Курани Каримде дээрлик баардык жерлерде Аллах Таалага ыйман келтирүү менен бирге кыяматка ыйман келтирүүнү кошуп алып келет. Ыйман түркүтөрү көп. Аллах Таалага жана периштелерге десе болот, Аллах Таалага жана китептерге десе болот. Бирок Аллах Таала негедир Аллах Таалага жана кыямат күнгө ыйман келтиргендер деп алып келет. Биз бир аз туруп мунун маанисин тереңдеп билебиз, анткени кыямат күнгө ыйман келтирүү менен Аллах Таалага ыйман келтирүү толукталат, ошону менен кемелине чыгат. Бул деген сөз чыгышты карап, батышты карап алуу негизги максат эмес. Негизги максат Аллах Таалага ыйман келтирүү, кыяматка ыйман келтирүү. Ал эми биз кыбыланы карап, Кыргызстандын шартында батышты карап намаз окуп аткандыгыбыз Аллах Таалага ыйман келтирген бир бөлүгү. Кудай Таалам батышты кара десе, батышты карайбыз, чыгышты кара десе, чыгышты карайбыз. Бирок маселе чыгыш батышты караганда эмес, маселенин баардыгы Аллах Таалага ибадат кылып, анын сөзүнө итаат кылганда болуп турат. Курани Каримден ар бир баракты ачкан сайын ошол жерде кыяматтын белгисин табасың сен. Ар бир барак, анткени ошол жерде азап берүүчү азап бар, сооп бар, бейиш бар деп коркутуучу же сүйүнтүүчү аяттардын баардыгы ошол кыяматтын белгилери жөнүндө болуп келе жатат.